Мен өмүрүмдө эки гана жолу шайлоого бардым. Бул менин күнөөм эмес деп айта алам, себеби ошол чоңдордун, депутаттыкка аттангандардын элге болгон ишенимин өчүргөнү деп айта алат элем да. Азыр элдин көбүнө эле жолуксаң, ошентип айтат: «Мен барганда деле эмне өзгөрөт эле?» деп кайдыгер мамиле кылып атышат да. Анан мунусунда деле билбейм эми, андан мурункусунда деле барган эмесмин, анан мунусунда деле аябай деле маани берген жокмун да, ачык айтканда. Это, во-первых, не то, что какая-то обязанность тяжелая, это просто долг. Его нужно исполнять, долг гражданина. Пойдете ли вы на эти выборы? Нет. Почему? Я не участвую в политической жизни страны. А бул партияларга уже тажап бүттүк 30 жылдан бери. Булардын калпычылыгы, жегичтиги, уурулугу көк таштай тийген. Барбайм шайлоого. Нет, не пойду. Уже давно не Вы хожу. думаете, что там бесполезно, да? Конечно. Шайлап атабыз, бирок элдин карап, элге жакшы мамиле кылган, элдин көз карашын караган, эл үчүн иштегендер көрүнбөйт. Демек, сиз барасыз шайлоого? Эми көрөбүз, убакыт келсин. Пойдете на эти выборы? Я, скорее всего, нет. Я особо не слежу. Не верю. Менби? Шайлоого жок. Эмнеге? Мен өзүм менен өзүм эле жүрөйүнчү, шайлоо пайлоо деп эле. Буга чейин бардыңыз беле? Буга чейин жок, барган эмесмин вообще. Андай политикага кийлигишпейм вообще, өзүм жашоом менен өзүм. Ооба, барабыз да, кантип барбай коебуз? На выборы, да, конечно, пойду. Каждый раз я участвую, да.